Салам алейкум, достор! Биз азыр Байтурда жүрбүз, Ысык Көлдөгү пансионатта. Тиги жерде төрт коллектор турат да. Булар электроэнергия чыгарбайт, булар деген сууну ысытуу максатында энергия чыгарышат, сууну ысытуу максатында колдонулат да. Ушундай чоң пансионаттарга, жанагындай чакан коттедждер болсо, мисалы, кайсыл жерге суу ысытуу керек болсо, ушундай коллекторлорду да койсо болот да. Негизи эки түрү бар да. Эми мисалы, электроэнергия аркылуу деле ысытса болот, анан дароо ушул коллекторлор аркылуу да ысытса болот да. Экөөнүн айырмачылыгы: бул электроэнергия чыгарбайт да, бул түтүкчөлөр аркылуу сууну ысытат да күндүн нурунан. Айырмачылыгы ушундай. Чоң пансионаттар негизи ушундай койсо болот. Жана Бишкекте Дасмия бар го, мисалы, Дасмияда көп суу ысытыш керек, анан ошол себептен ал ушундай күн коллекторлорун койгон болчу да. Күн панелдерин эмес, күн коллекторлорун койгон да. Мына ушундай чакан маалымат.